Бүгүн мынакей дагы бир чоң ат чыгып атат Кызыл Сеңирден. Ушундай бир чоң ат издегендерге таратып өтүңүздөр. 3-4 жыл катар айгырда жүрдү дейт. Азыр мен сиздерге мунун өнөрүн, тегин, баасын, баарын сурап берейин. Каяктан келген, кандай ат, улагы кандай. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Бул чоң болгону менен шамдага ыйдай го. Иним, кел, ассалому алейкум дагы бир жолу. Аттын маалыматын бере берели. Жакшысыңбы? Бүгүн атты эл сынына коюп атабыз, иним, э. Бул аттын маалыматын бир четинен тааныштыралы. Атака Бишкектен келген бул, быштысында. Быштысында. Ооба. Акелер келди, ошол бойдон эле бул кийин жаңасы болгондон баштап айгырга коюлуп атат. 4 жыл айгырда жүрдү. Аттын жашы 4 асый экен. 4 асый. Ошо Бишкектен келген, чуйский порода деп келген. Чоң, ошо чоң экен да, бою канча? Бою, ака, 1.65-ке өлчөп ала берсин. Анча мынча чаап атасыңар? Ооба, айгырдан келгенде өзү арыгыраак келди эле, кичине эттенетип чабылтат, ака. Барган чыкканы жакшыбы? Ооба, барганы чыкканы, тарбиясы жакшы, ака. Күлүктүгүч. Күлүктүгү ям, аягы ям жакшы жүгүрөт, ака. Жеңилдей экен, а, шамдага, э? Ат жакшы өзү. Жакшы экен. Тобуна деле, улагына кирип чыгышы барат, ака. Анан муну улакка баянтип куугазык болбоду. Келгенден бери 4 жыл айгырда, быйыл дагы айгырда болду эле. Куугазык кылып. Кулундары жакшы түшөбү? Кулундар жакшы түшөт, ака. Жакшы экен. Жакшы. Ден соолугу баары мыктыбы? Ооба, ден соолугу, буту колу таза, жеби ичиши, ака. Баасы канча? Баасын, ака, эми 700 деп атат. 700 000. Кем болот, э? Ооба, келишим бар. Мен азыр жакындан тартам. Агача номурду айтасыңбы? +996 779 779 34 34 00 00 34 4 0 экен да. Ооба. Ат Кызыл Сеңирде экен. Связь бар. Ат Кызыл Сеңирде турат, ака. Келип улагы менен көрөм дегендер болсо деле бир салып көргөнгө болот, ака. Жакшы экен. Улактар мына күндө эле болуп атат. Улагы менен чаап көрүп алсаңар дагы болот экен. Чоң экен, айгыр салсаңар дагы. Кулундары жакшы түшөбү экен? Кулундар жакшы түшөт, ака. Жакшы экен. Үйргө жакшы жүрөт өзү. Кулунга тийбейт. Үйрү жакшы. 4 жыл үйрүдө жүрдү, ошо жаңы сыйынан баштап, аттын жашы 4 асый. Жакшы экен. Бери кайры, ичиним. Азыр мен жакындан тартайын. Бирок башкарган жаман элпек го бул. Мына маңдайы чоң болгону менен. Төштөрү, туяктары, туяктары да тегерекей бийик экен, арт жактары. Бою да бойлуу экен бирок. Мына жүндөрү өскүлөң экен да, чын өзү айткандай. Жакшы каралбайт дейт айгырдан келип. Азыр буларын тартып коеюн, а. Так. Азыр булар тиштери. Асты үстүн көрсөтөйүн десем, ушинтип ачышпайт да бул аттар. Калганын эми өзүңүздөр көрүп аласыздар. Арт жактары. Эним, могул жака айдачы, арт жагын көрсөтөлү. Анан буруп, кайрып, кагып көрсөтүп коесуң, а? Түз айдай бер. Чаткай. Болду, кайта бер. Буруп, кагып көрсөтүп коесуң. Чоң ат экен, бирок жерди дүпүрөтүп атат. Бурулган карачы, алдыңкы атка. Багып алып барасыз, алдыңкы атка. Иштете турган экен да муну. Болду, жарайт. Бүгүн ушул ат болду, туугандар. Чоң ат издегендерге таратып өтүңүздөр.